баарыңыздарга салам достор менин каналыма кош келдиңиздер бүгүн сиздер менен жасалышы оп оңой жана аябай даамдуу болуп чыга турган венеция салатынын рецепти менен бөлүшмөкчүмүн бул салат сиздин дасторконуңуздун көркүн гана ачып койбой конокторуңуздардын баарына жүз пайыз жагат деген ишенимдемин эгер видео сиздерге кызык болсо видеону акырына чейин көрүп мени менен бирге болуңуздар эгерде каналыма жазыла элек болсоңуз сөзсүз түрдө жазылып коңгуроо басып кетіңіз Салатқа керекті азықтарымыз бізде бул жерде сыр 3 жұмыртқа пекин капустасы суға бышқан ет, сәбіз, жана консервадағы жүгөрү Толық құрамын описание бөліміне да жазып кетемін ошол жерден қарап алсаңыздар да болады. Ең бірінші пекин капустасын майдалап туурап алабыз мен бір тарелкаға салат жасаймын егер сіздер көбірек жасасаңыздар анда граммдарын көбейтіп жасасаңыздар болады бізге эки жүз граммдай капуста кетет капустабызды майдалап туурап алдык мен бүгүн салатымды ушундай тарелкага атайын тегерек форманын жардамы менен жасайм майдалап туурап алган пекин капустабызды салып алабыз бул бизде салаттын биринчи кабаты болот мен майонезди жагууга ыңгайлуу болуу үчүн атайын кондитер кабына салып алдым капустабызга азыраак өлчөмдө майонез кошуп жакшылап аралаштырабыз эгерде сиздерде үй шартында жасалган майонез болсо аны да колдонсоңуздар салат абдан даамдуу чыгат майонезибизди жагып алдык башкысы капусталарыбыз бири бирине жармашып турса болот вилка менен басып чыгабыз салатыбыздын экинчи слоюна сууга бышкан этти төрт бурч кылып туурап кошобуз менде бул жерде уйдун жумшак эти алдын ала туздуу сууга бышырып алдым достор бул салатты өз каалоолоруңуз боюнча башка да эт азыктары менен жасап алсаңыздар болот колбаса менен же тооктун какталган эти менен да жасасаңыздар аябай даамдуу чыгат мага эт менен жасалган салаттын даамы көбүрөөк жакты этибизди майдалап төрт бурч кылып туурап алдык туурап алган этибизди капустабыздын үстүнө салып чекелерине жеткизип тегиздеп алабыз үстүнө майонез жагабыз майонезди өтө көп жагуудун кереги жок видеодогудай кылып торчо кылып жагып алсаңыздар болот салатыбыздын үчүнчү кабатына корей сабизин кошобуз менде бул жерде жүз элүү граммдай корей сабизи бул сабиз менен салатыбыз аябай сулуу ширелүү жана аябай даамдуу болуп чыгат сабизибиздин үстүнө майонезден тортчо кылып дагы жагып алабыз салатыбыздын кийинки кабатына сууга бышкан үч жумуртканы теркадан өткөзүп кошобуз эгерде сиздерде жумурткалар кичинерээк болсо анда төрт жумуртка кошуп жасаңыздар теркадан өткөзүп алган жумурткаларыбызды тегиздеп алабыз үстүнө азыраак өлчөмдө туз себелеп алдым салатыбыздын жумурткалуу кабаты кургак болуп калбаш үчүн бул жерде майонезди бир аз көбүрөөк жагып алабыз салатыбыздын кийинки слойюна биз бир банка консервадагы жүгөрү кошобуз салатыбыздын үстүн кооздогонго бүтүн жүгөрү сабиз жана пекон капустасынан бир аз алып койдум жүгөрүнү салатыбыздын үстүнө салып бардык жерине жеткизип тегиздеп алабыз достор эгер түшүнбөгөн суроолоруңуздар болсо комментарий бөлүмүнө жазып кетсеңиздер мен сөзсүз түрдө жооп берем Мен каналымда мындан башка көп да көптөгөн үй шартында жасала турган оңой салаттардын рецепти бар эгерде сиздерге кызык болсо сөз түрдө кирип көріп чыгыңыздар жүгөрүнүн үстүнө майонезден дагы тортч жасап алдык салатыбыздын эң үстүнкү слоюна бизге ушундай катуу сыр керек болот сырыбызды терканын ири көзүнөн өткөзүп алабыз теркадан өткізілген сырыбызды тегіздеп жайып алауыз. Салатын үстін өз каалоолоруңуз бойынша өз фантазияларыңызға жараша қозды алсаңыздар болот мен жана алып қойған асықтар менен қоздып қойдым. Салатыңыздың чекесін бұчақтың жардамы менен бир аз алып формауыздан чечу алабыз Бұл салатты бірден жей берсеңіздер болот эгер келген жер тірек жасап койсоңуздар үстін атайын тамак ашка арналган кленка менен жаап муздаткычка салып коюңуздар мынакей достор ушуну менен биздин винеции салатыбыз даяр болду аябай даамдуу көрүнүшү да өзгөчө сиздин дасторконуңуздун көркүн ача турган салат болду бул салатты сөзсүз түрдө сиз да үйүңүздө жасап көрүңүз бул салаттын даамына чындыгында сөз жок сырткы көрүнүшүнө карап сиз канча балл берет элеңиз сөзсүз түрдө комментарий бөлүмүнө жазып кетиңиз ал эми даамдуулугуна көз жеткиңиз келсе үйдөн сөзсүз түрдө жасап көрүңүздөр видеону акырына чейин көрүп мени менен бирге болгонуңуздар үчүн чоң рахмат салатыңыздар даамдуу болсун сиздер менен болгон динара калилова